азыркы депутаттар Сооронбай Жээнбековдун дагы узурпациясына жол ачып атат. Сиздер ошону токтотушуңуздар керек. Мисалы үчүн Атамбаев учурунда Сапар Исаков Атамбаевдин аппарат башчысы болчу, аны сунуштады, сиздер аны премьер кылып шайлап бериңиздер. Сооронбай Жээнбеков президент болуп келди, анын аппарат башчысы Мухаммед Абылгазиев сунуштады, сиздер аны премьер кылып шайлап бериңиздер. Мына кечээ Дастан Жумайбеков айтып атат, буга саясий мына депутаттар сиздер баа беришиңиз керек, эмне үчүн унчукпайсыздар? Ошол жерде айтып атат, эгер де Сооронбай Жээнбеков мени чакырып, депутаттарды чакырып туруп, экс президент мыйзам кабыл албала десе, биз кабыл албай коймокпуз деп атат. Айбек мырза, жок, мен Канекбек байке айтайын дегеним мындай да, сиздерге болгон сынды да угушуңузга керек да. Баарын мактап, Атамбаевди эле жаман көргөндө эл деле айтат, булар деле Атамбаевдин өч алган депутаттар чогулуп отуруп. Четтеп кеткенде болуп каласыз да. Жок, мен айтайын деп атканым, мен сунуш катары сиздер бир эле Атамбаев начар деп туруп, маселени көтөрбөстөн чыгуу жолдорун. Конституциялык реформа карайлы, депутаттар биз эркиндикке чыгайлы, президенттин баягы Атамбаев учурунда кол баласы болгонбуз, ошол кол балактан чыгып, Сооронбай Жээнбековдун дагы, премьердин дагы каталарын айтып туруп, и Атамбаевдин катасын айтсаңыздар, ошондо жогорку кеңеш мына президенттин кол баласынан чыгыптыр, кул мүнөз мүнөздөн айрылыптыр, эми булар калыс комиссия болот деп айтышат да. Ошол себептүү менин оюмча депутаттар калыс болуш үчүн коомдон дагы эксперттерди чакырыш керек, анан өзгөчө басым белгилеп кетчү нерсе жер үй маселеси боюнча комиссия түзүш керек. Мына Базарбай Мамбетов айтып атат, генералдык соглашение дагы эле түзүлө элек, биздин долябыз жок жер үйдө. Кумтөрдө башында 67 ор болчу, азыр 33% бар, азыр жок бир да долябыз. Ушул боюнча комиссия түзүп, Атамбаевдин жоопкерчилигин карасаңыздар болот деген ой. Рахмат. Рахмат сизге.